Элди кажоо, элдин баарын алдады. Өзгөн эли эки досту каргады. Сабатсыздар көрсөттү анык жүзүн. Бул бийликке эч ишеним калбады. Бул бийлик түбөлүк эмес, билесиңер. Тарыхка чыккынчы деп киресиңер. Кемпир Абад берилсе коңшу өлкөгө, ишенгиле, кирчи жерге киресиңер. Бийликке келген экен жамандар, эл алдаган туруксуздар, арамдар. Кемпир Абад берилбейт деп түк турабыз топтолуп, эми чыгат адамдар. Өскөн жерим бейиш, бейиш көзүмө, киндик каным тамган экен өзүнө. Өскөн жерим өзгө өлкөгө кетет десе, өкүнүчтөн жаш айланат көзүмө. Кошоматчы болбой бүгүн бийликке, топтололу жети дубан бирдикке. Кемпир Абад киндик каным тамган жер, ушул бийлик бычак урду киндикке. Өткөн кылым Кемпир Агат болуп турган, өзгөртүп Кемпир Абад кылып СССР курган. Өзбекстан болгондо биздин жерге эчак эле тосуп салмак тикен зымдан. Сугат жер, кенен жайыт талалары, арам бийлик эч нерсеге карабады. Кемпир Абад ата мурас биз үчүн, эки дос эл жүрөгүн жаралады. Урматтуу көрөрман, эгер сизге ушул биздин катышуучубуздун чыгармасы жаккан болсо, лайк басып колдоп кетиңиз. Анткени сиздин лайкыңыз ушул биздин катышуучубузду жеңишке алып келерине себепчи болот.